Жети область дыйкандарына максимально репост жана үйдөгү копилканы эми бузасыздар сөзсүз түрдө. 100 миңден кичине ашып калса керек, а копилкадачы. Машина свежий келген Белоруссиядан, көрдүңөрбү? Транзит, и то автомат коробка. 10 миңдин айланасына расход бар экен. Бул транзит номер, кыргыз учет кылып аласыздар. Ровно 2000 жылкы, объем 2,2, автомат. Жанакы ценага пышап, укам, номер өзү кадап алса, 120га бүгүнкүгө чала берсинби? 120 миңге, только номерди өзүңөр кадап аласыңар. Дөңгөлөктөр төртөө тең бодрый абалда. Мына, көрүңүздөр, Opel Vectra, электропакеттери каралган, подлокотник, велюр салондо, мультируль, заводской магнитофондору менен. Мына сиздерге, пожалуйста, 120 000 сомго, только номерди өзүңөр кадайсыздар, айдай бересиздер. До конца айдап койгулачы могул Вектранычы. 120 миңге каерден тапса болот, укам? Ана сага ушун үчүн.